Асан менен ким эгиз? Апам менен ким эгиз? Үсөн менен ким эгиз? Үпөл менен ким эгиз? Ал аралга да марал, бул аралга да марал, от экен, маралга да арал, оттосун аралга да марал. Деген падышанын баласы куш салып, кечинде үйүнө келатса, ак тайлак минген бир кыз алдынан чыгат. «Кайдан келатасың, атың ким?» – деп сурайт. Балам, «Мен бул падышанын Каракөз деген кызымын, мени издеп таап ал», – деп, ак тайлак камчы басып жөнөп кетет. «Мат ал алайын», – деп деген бала кызды кууп жөнөйт. Бирок тиги жерден чаң бурк этип, бул жерден чаң бурк этип, ак тайлак чуркаганда бала жетпей калат. Мурун падышанын баласы бир топ жигит менен эртеси да угу чыгып, кечинде үйүнө. Көп көкөлөк көкөлөк өтөт, көп көкөлөк көкөлөк өтөт. Төрт көкөлөк бөлөк өтөт: бир ак чымчык, эки ак чымчык, үч ак чымчык, төрт ак чымчык. Көпөлөк көкөлөк өтөт, көп көпөлөк көкөлөк өтөт, төрт көпөлөк бөлөк өтөт.